Могу Камчыбек Ташиев иштен кетти десе эле, 2 күндөн бери же өзүмө келе албайм, бир Кыргызстан кароосуз калып кеткендей ушундай эле сезилип, жүдө кыйналдым да. Ушундай отуруп алып сүйлөйүн десем, стол дагы жок да. Билбейм, чындыгында ыйладым. Эмнеге кетти, иштей бербейби деп, Кыргызстанды ушул Камчыбек Ташиев кармап тургандай сезилип, мындай бир бошошуп, бир мен кароосуз калып кеткен адамдай өзүмдү сездим да. Чындыгында ушундай сездим. Мындай башаламандык, дагы мурункудай беспредел, дагы ушундай бир жаман нерселер болуп кетеби деп, чындыгында жаман кыйналып атам. Эмнеге кетти дейм да, жаман эле мен кыйналдым. Же силер дагы кыйналып атасыңарбы? Чындыгында ушундай отуруп алып бир сүйлөгүм келип атат, стол дагы жок. Өзүмчө эле кыйналып атам, өзүмчө эле же отура алгандай болбой, же тургандай болбой, кадимкидей толго тутуп атам, толго төрөгөндөй болуп атам. Ушундай бир жаман кыйналып атам, өзүмчө эле кыйналып атам да. Бир ойлонуп оюма жетпейм да, эмнеге кетти экен депчи. Кыргызстан бир кароосуз калып кеткендей жүдө сезилип атат да магачы.